Азыр мына бир 30 секунддан кийин микрофондорубуз иштейт да, микрофон менен сүйлөйүн, туугандар. Алыстагылар укпай калып атат. Пресс 1-2. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Саламатсыздарбы, кадырлуу калайык! Баардыгыңыздарды бүгүнкү эң чоң майрам менен куттуктайм. Мынакей, кандай жолдор менен келип, кандай ак ниет менен келип, кандай тилек менен келип атканыңыздардын баардыгы бир эле инсандын айлана чекесинде болуп атат. Бул кыргыздын чыгаан патриот уулу Садыр Нуркожо уулу Жапаров. Урматтуу мекендештер, силерден сураныч: ушунча кыйынчылыкка карабай, ушунча баягындай бир жол тосууларга карабай, эсен аман Бишкекке келип, айрыкча мына айылдардан, региондордон, райондордон келгендерге биз ийилип ийилип таазим кылып, чоң рахмат айтабыз. Баардыгыңыздар бала чакаларыңыздар менен аман болуп, эң башкысы биздин элибиз, жерибиз, журтубуз тегиз аман болсун. Анан ошонун ичинде биздин Садыр уулубуз аман болсун. Анда саат 1де дедик эле, азыр эми бир 10 мүнөт калды, баштай берсек, эгер уруксат берсеңиздер. Бул биздин бүгүнкү жыйыныбыз элдин демилгеси аркылуу болуп жаткан жыйын. Мынакей, менин жанымда эки ата турат. Биз Кыргызстандын баардык булуңуш төрт төбөрөгүнүн баарына белгилүү кишилер. Биринчи бул Дербиш ата, баарыңар билесиңер. Мына, 100гө чукулдап калган киши. Азыр ушул киши биринчи Куран окуп, өткөн кеткендердин арбагына атап Куран окусун, баарыбыз бата кылалы, андан кийин митингдин программасы боюнча ишибизди баштай берели. Урматтуу туугандар, биринчи кезекте ошол Садыр уулубуздун айлана чекесинде болуп аткандан кийин тартипти сактап, баардыгыбыз ушул эң чоң уюшкандыкта жана маданияттуулукта өткөрүп алат деп алабыз деп мен силерден суранам. Анда, Дербиш ата, сөз азыр эмес, Куран окууга, анан кийин дароо эле сөз айтсаңыз болот. Ассаламу алейкум, калайык калкым! Эл сурап атат, канча баласаң, балаң бар деп. 7 миллион балам бар. Ушунун баары менин балдарымсыңар. Азыр ата бабалардын салты боюнча, ата бабанын салты боюнча, арбак ыраазы болбой, кудай ыраазы болбойт дейт. Бул киши айтып атпайбы, ата бабаларга дуба окуп туруп, анан улуу сөздү баштайлы деп. Туурабы, балдар? Өтө туура, улуу иш кылып атышат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Амин. Алла Теңирим, шүгүрчүлүк кыламын. Ушул окулган Куран Каримдин сообун Адам ата энебизге, тараган урпактарына, Нух пайгамбарга, Ибрагим пайгамбарга, тараган урпактарына, улуу сааба, шайык, олуя пайгамбар аталарыбызга, түбүнөн бери жалпы кыргыздын өтүп кетип аткан арбак рухларына, Куран окулбай калган, мискин болуп калгандарга, олуя касиет шамандардын бүт баарлыгына. Мына бул жерде Манас атабыздын эстелиги турат. Ушу Манас атабыздын арбак рухларына, касиеттерине, улуу эл журт баккан касиеттеринин бүт баарлыгына багышлап атабыз. Дагы биз атабай калган арбак рухларга, жалпы кыргыз элинин дүйнөнүн арбакларына багышлап атабыз. Ошонун баарын кабыл алып, жаны жаннатта болуп, чындык акырет дүйнөсүнөн тилегениңди Алла кабыл кылып, батаңарды берип, батаңарды жер үстүнө чыгарып, Алла нурунду жер үстүнө төгүп, ден соолук, өмүр бакатты, ыйман ырыскы бере көр, ыйман бере көр. Ушул балдарымдын эл ичинде, журт ичинде жүзүн жарык кылганга Алла насип бере көр. Бир жолу батаны бере кетейин. О, жараткан Алла, узун өмүр жаш берсин. Түгөнбөгөн бак берсин. Бактынын дарбазасы ачылып, ушул элин бүт жалпы кыргыз эли эмес, дүйнөнү бактынын базарына жетектеген, жүзүңөр ачык, көңүлүңөр жарык болуп, Алла Таала арабызга Кудай калыс болуп, бүт дүйнө жүзүн бактынын базарына чакырган улуу инсандардан болгонго Алла Таала насип этсин. Аллах. Амин. Менден да көп.